чечими менен курулушу бүт элек көп кабаттуу үйдү бузуу иштери башталды. Бишкекте 20-июнга чейин митинг өткөрүүгө убактылуу чектөө киргизилди. Алдыда бул жана башка жаңылыктар менен түз эфирде кабарлар. Студияда мен Айжема Олжобай кызы, саламатсыздарбы? Ош жана Жалал Абадтан каналдагы сууга чөккөн 2 баланын сөөгү табылды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда, Ош облусундагы Кайрыма каналынан 7 жаштагы баланын сөөгү табылды. Ал 27 майдан бери дайынсыз болуп жаткан. Ал эми Жалал Абад облусундагы Шамалды Сай шаарындагы каналдан 3 жашар наристенин сөөгү табылды. Маалым болгондой, ал бала 3-июнь күнү канал жээгин көздөй басып түшүп кеткен. Андыктан Өзгөчө кырдаалдар министрлиги мындай кырсыктардан оолак болуу үчүн ата-энелерди сак болууга чакырат. Убактылуу кармоочу жайга камалган Аида Салянованын жүрөгү текшерилди. Бул маалыматты өлкөдөгү кыйноолордун алдын алуу улуттук борбордун башчысы Нурдин Сулайманов маалымат каражаттарына билдирген. Аталган борбордун кызматкерлери бүгүн мурдагы баш прокурор Атамекен партиясынын депутаты Аида Саляновадан кабар алган. Ал ден соолугу жакшы эместиги боюнча арызданган. Бүгүнкү күндө Салянова убактылуу кармоочу жайдын дарыгерлеринин көзөмөлүндө турат. Мурдагы башкы прокурор жана Атамекен фракциясынын депутаты Салянова мыйзамдагы ууру Азиз Батукаевдин мөөнөтүнөн мурда абактан бошотулганы боюнча козголгон кылмыш ишинин негизинде кечээ суракка чакырылып 48 саатка камакка алынган. Ош шаарындагы Масалиев көчөсүнүн 64-дарегинде жаңы түшкөн көп кабаттуу имарат сүрдүрүлүп жатат. Анын мыйзамсыз курулганы Ош шаардык сотунун чечими менен ырасталды. Үйдү курган компанияга буга чейин эскертүүлөр берилген. 4-кабатка чейин курулуп бүткөн имараттын мыйзамсыз экендигине буга чейин тургундар нааразычылык акциясына чыгып билдиришкен. Мындан улам коомдук пикир жаралгандан кийин гана сүрдүрүү иштери башталды. Кененирээк Махбурат Алибаева айтып берет. Бул жаңы түшкөн үй 4-кабатка чейин көтөрүлүп бүткөнү калды. Бирок шаар тургундары өздөрүнүн нааразычылыгын билдиргенде гана коомдук пикир күчөп, имараттын мыйзамсыз экени ачыкталды. Мына ошондон кийин гана маани берилип, тийиштүү тараптар көзөмөлгө алган. Ушунун ордуна ама жети куруп берсе жакшы болот эле. Майда балдар акыры чоңоюучу өкмөттүн мына неменин кадрлары эле балдар чоңойсо баары эле. Каалаган адам кайдан окуп чыгарса казанчынын өзү эркитейт ошол. Көп кабаттуу үйдүн курулушу мындан 1 жыл мурун башталган. Евростиль жоопкерчилиги чектелген коому куруп жаткан бул көп кабаттуу үйгө Ош шаарынын сотунун чечими чыккан. Анын негизинде бул үй сүрдүрүлүп жатат. Бизге 2019-жылдын 19-январь күнү аткаруу барак келип түшкөн. Ушул жерде бузуу жөнүндө аткаруу барак келип түшкөн. Биздин сот аткаруучу келип бир канча жолу сунуш кагаздарын берген, эскертүүлөрүн берген. Буга чейин компаниянын ээлерине бир нече жолу эскертүүлөр берилген. Ага кошумча мыйзамсыз делген бул объектинин ээсине 200 000 сом айып пул салынган. Бир нече жолу келип эскерттик ушул курулушту токтотуп туруу боюнча. Бирок тилекке каршы мына токтотпостон жергиликтүү тургундар аябай нааразычылык туулуп, мына бизге мэрияга келип аябай арыздарын айтып, өлкө башчысы Сооронбай Жээнбековичке кайрылуулар жүргүзүлгөндүгүнө байланыштуу мына кечээ күнү бизге Ош шаарынын мэриясына, Ош шаарынын сот аткаруу кызматынан атайын кат келип түшүп, бүгүнкү күнү мына мажбур иретинде ушул объектти бузуп, алып салуу боюнча иштер башталды. Бир нече ай мурун Евростиль компаниясы Ош облустук сотуна даттануу жолдогон. Бирок тараптардын доосун Ош облустук соту кароосуз кайтарган. Евростиль жоопкерчилиги чектелген коомдун өкүлү тийиштүү тараптардан уруксат болгондугун айтып берди. Документтер бардын Бишкекке алып кеткен. Үйдүн курулушуна мына жерге үй курулат деп мэрия токтом чыгарып берген. Архитектура менен биргеликте градос советтер токтом чыгарып берген. Ошонун негизинде сыракка жүрүп атпайбы? Эске салсак, көп кабаттуу үйдүн курулушуна мындан 1 ай мурун Ош шаарынын Масалиев проспектисинин жашоочулары каршы чыгышкан. Учурда Ош шаары боюнча 28 мыйзамсыз курулуш объектилер бар экендиги аныкталган. Алардын ичинен 14-үнө сүрдүрүлсүн деген соттун чечими чыккан. Махбурат Алибаева, Нурсултан Абдыкерим уулу, НТМ.
Бишкектин 1-май райондук соту 1-июндан 20-июнга чейин кандай гана наразылык акциялары жана митинг болбосун башка көчөлөр менен аянттарда өткөрүүгө тыюу салды. Ички иштер министрлиги билдиргендей, соттун ушул аптадагы чечимине ылайык акция, митингтерди Максим Горький атындагы эс алуу багынын айланасында өткөрүүгө гана уруксат бар. Бул чечим Шанхай кызматташтык уюмунун курамындагы мамлекеттердин башчыларынын кийинки аптада Бишкекте боло турган саммитинен улам кабыл алынды. Маалыматка караганда, учурда милиция кызматкерлери саммит маалында Бишкек шаарынын аянттарында жана көчөлөрүндө жапырт акцияларды, митингтерди, пикеттерди, демонстрацияларды жана жөө жүрүштөрдү токтотуу тууралуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатышат. ШКО саммити 13-14 июнга белгиленген. Иш-чара учурунда милиция күчөтүлгөн тартипте иштөөгө өтөт. Эртең таңкы 7:30-да айт намаз Сулайман Той жана Аль-Бухари мечитинде окулат. Ошондой эле Ош шаарында жалпысынан 82 мечит болсо, алардын 42-синде айт намаздар окулат. Ага чейин орузо, фитр садакаларды бербегендер болсо, намазга чейин бериш керек. Мындай пикирди Ош шаарынын казысы Убайдулла Ажы Сарыбаев билдирди. Анын айтымында, мындай чечимди муфтият кабыл алган. Ал эми жыл сайын калаада айт намазы борбордук аянтта окулуп келген болсо, быйыл мечиттерде окулат. Андыктан ар бир жаран өз аймагына жакын жайгашкан мечиттерге барып айт намазын окуйт. Жыл сайын айт намазын окуу үчүн борбордук аянтка 10 миңден ашуун кала тургундары катышып келген. Айт намаз быйыл, урматтуу мусулман бир туугандар, жалпы мамлекет боюнча мечит маселеси толук чечилген, мечиттер менен жалпы коомчулук камсыздалган. Ошон үчүн кээ бирки жума намаздарында, 5 убакыт намазда, айт намаздарда ушул жерде мечитке адамдын толушу бир аз ушул маселе болуп жатат. Ошон үчүн биз ар дайым ошолорду эске алып, биз Ордолу Ош шаарыбызда жана Ош облусунда бир гана ушул мечиттерде окулат. Ош шаарында жалпы элди Сулайман Той мечитине жана Бухари мечитке, эки мечитте ушул мындайча айтканда борбордук айт намаз ушул жерде окулат. 6-7 июнь күндөрү күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу республиканын тоолуу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүшү мүмкүн. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Жергиликтүү калктын жана мекемелердин, ишканалардын, уюмдардын күч каражаттарын тартуу менен арыктарды, суу өткөрүү түтүктөрүн жана ошондой эле дренаждык түйүндөрдү тазалоо иш-чараларын жүргүзүү зарыл деп жазылат маалыматта. Сиздер кабарлардын кезектеги топтоо менен тааныштыңыздар. Бул жана башка жаңылыктар менен биздин сайттан да кенен таанышсаңыздар болот. Ал үчүн ынтымак чекит сайты сиздердин кызматыңыздарда. Мен сиздер менен коштошом, кечиңиздер көңүлдүү улансын.